Акыркы 2 жыл аралыгында Улуттук банктын алтын куймаларын сатуудан 470 миллион сом түшкөн. Парламенттин жыйынында өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча маалымат берген Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдууловдун айтымында алтын куймаларын сатууга чыгаруу долбоору иштеген 2 жылда 169 килограмм алтын куймасы сатылган. Деген менен Жогорку Кеңештин депутаттары өлкөнүн башкы банкына административдик чыгымдарды азайтууну сунушташты. Эл өкүлдөрү мамлекеттик сатып алуулар мыйзамына ылайык сатып алууларды жүргүзүүнү талап кылганда Абдуулов бул маселеде Улуттук банктын өзүнчө көз карандысыз принциптери бар экенин айтты. Мекеменин менчиги жана операциялары эл аралык тажрыйбага ылайык өкмөттөн ажыратылганын билдирди. Депутаттарды болсо башкы банктын мындан башка да иш аракеттери дагы кызыктырып жатты. Улуттук банктын алдында банкноттук фабриканы ачып, улуттук валюта ошол басым боюнча аракеттерди көрсүн деп. Анткени жылына булар 127 миллион сом акчаны банкнотторду сатып алат. Кениядан басылып атат, Африкадан. Биз мына мамлекеттик мааниде документтер жөнүндө мыйзам кирип атат, өкмөт киргизип атат. Биз чечим чыгардык, комитеттин фракция чечим чыгарды. Булардын отчетун карасаңыз, 18 жылдын ичинде 372 тонна акчаны баягы майдалап жок кылдык дейт. Siz işenесizби жылына 20 тонна акчаны кыркып жок кылып атканына? Мен мисалы ишенбейм. 20 тоннадан 2 камазда. Эми бизде айрылса 20 сомдук менен 50 сомдук айрылат. 1000 сомдуктар эч ким айрылбайт. Скотч менен жабыштырып коет. Акырында Улуттук банктын төрагасынын отчету кабыл алынып жактырылды. Ошондой эле бул мекемеге сатып алууларды өздөрүнүн ички эрежеси боюнча өткөрүү укугун калтырышты. Ал эми мамлекеттик мектептерди куруу боюнча Кыргызстан менен Сауд өнүктүрүү фонду ортосундагы макулдашууну ратификациялоо депутаттар арасында кызуу талкуу жаратты. Эскерте кетсек, аталган фонд тарабынан бөлүнө турган 30 миллион долларга 16 жаңы мектеп салынмакчы. Деген менен айрым эл өкүлдөрү муну менен мектеп көйгөйү чечилбесин айтышууда. Анткени өлкө боюнча бүтпөй жаткан 370 билим берүү мекемеси бар жана авариялык мектептердин чыныгы санын так эч ким айта албайт экен. Мына мониторинг жүргүзүп көрөлчү. Чүй областында канча деген бизге үй пайда болгон. Биз Чүй областын кыдырдык быйыл. 150 бала окуй турган мектепте 1000 бала окуп атат. 1000. Биз региондорду карап атабыз. Сөз жок. Бүт караш керек. Бирок биз Чүйдү унутуп коюп турубуз. Ушунчалык мындай көйгөйдү ортат экен да баары ушул жерге келгенбиз. Нарындагы, Оштагы, Жумгалдагы, Алайдагы ушул жерде көпчүлүгү. Бирок Чүйдүн мектептери каралбай калыптыр. Аварийный өзүнчө мондай батпай атканын көрүңүздөр. Мен айтпайм. Бирок 16 мектеп менен бүтпөйт, урматтуу баяндамачы, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Сейчас жылында вы выделяете или не выделяете, да, на стройки по 2 миллиона. Азыркы учурда силер жыл сайын курулушка 2-3 миллион сом бөлөсүңөрбү же жокпу билбейм. Эгер бир мектептин курулушунун баасы 45-50 миллион сом болсо, аны биз 15-20 жыл курабызбы? Фонддон бөлүнүп жаткан акчаны бүт эле курулуштарга жумшасак жакшы болот да. Жыйындын жүрүшүндө 2009 жылдын 31 июнунан кийин басылып алынган жерлерге курулган үйлөрдү мыйзамдаштырууга арналган мыйзам долбоору дагы талкууланды. Анда эл өкүлдөрүн жерлерди трансформациялоого киргизилген мораторий качан алынары кызыктырды. Ошондой эле, эгер бул документ кабыл алынса, айыл чарба багытындагы жерлерди басып алуу кайрадан күчөшү мүмкүн деген кооптонуулар айтылды. Каралып жаткан мыйзам долбооруна ылайык 39 000 үй курулган, 14 000 гектар жерди мыйзамдаштыруу керек. Соңку жылдары өз билемдик менен жүргүзүлгөн курулуштар боюнча 180 кылмыш иши ачылган да айтылды. 9 жылдан чечпеген бир айда чечип келебиз деген бул түшүнбөй турам да. Ошол бардактын баарын силердин иш алып барбаганыңардын себеби болуп атат. Ошону убагында элге түшүндүрүп, ошо тоскоолдук мүмкүнчүлүк болбосо ошондо түшүндүрүш керек эле да. Анан мына мүмкүнчүлүктү бердиңер ошол. Куруу алды. Бир эки үй эмес ал жерде селый микрорайондор курулуп кетти да. Туурабы? Анан эми 9 жыл, 5 жыл өткөндөн кийин анан өкмөт элди күнөөлөгөн да туура эмес да. Ошол убагында, ошол кезинде жоопкерчиликти жоопкерчиликке тартыш керек эле. Ошо айыл өкмөтү барбы, айыл башчысы барбы, акими барбы, губернатору барбы? Айрым депутаттар бир канча күндөн бери Борбордук шайлоо комиссиясынын президенттик шайлоону өткөрүүгө даярдыгы боюнча маалыматты угалбай жатышканына нааразы болушту. Урматтуу чыныбакыш, урматтуу депутаттар, кечээ мурунку сессияда шайлоо комиссиясынын төрайымы жана мүчөлөрүн чакырбадык белек. Республика Ата журт партиясынын сунушу менен күн тартибине кирген, бүгүн күн тартибинде жок. Эмне себептен алынып калды? Алдага айтты, эми биз күнүгө ошол жерде жүрүп атабыз. Жок дегенде биз азыр эми өзүбүздө иштей турган иштер көп, шайлоого даярдыктарга байланыштуу. Ошон үчүн жок дегенде бир жумача ора кылбай кое турсаңыздар деди, биз ошон үчүн бүгүн кошкон жокпуз.
Ошондой эле Ысык көлдүн Ананьев айылындагы газ коюучу жайдагы жарылууну дагы эл өкүлдөрү сөз кылышты. Кийинки жумада Жогорку Кеңештин тиешелүү комитетинин мүчөлөрү окуянын себептерин иликтемей болушту. Рахат Жаныбекова, Болот Исаев, Бакыт Кушалиев, НТС.